Салам, достор! Бул видеодо сиздерге биздин главный, один из главных десем болот, минералыбыз, биздин аял затыбыздын сүйүктүү минералы, аял затына эң керектүү минерал и ушул минерал постоянно биздин организмге жетпей турган минерал, феррум тууралуу кеп болмокчу. Феррум деген минерал бул биздин организмибиздеги каныбыздын кызыл ферменти десем жаңылбайм. Бул сиздердин гемоглобиниңизди көтөрүп, организмиңиздерге тамак жесеңиздер, ошол клеткаларыңыздын баарына туура так барганын баарын кызмат атай турган продукт десем жаңылбайм. Элем Витал Феррум бул сиздин кожаңыз. Эгер сиздердин бетиңиздер чересчур кургак болсо, бетиңиздерде бат баттан бырыш пайда болот деп атсаңыздар, анда сиздерге каныңызды текшертиңиз. Эгер сиздердин чачыңыз бат баттан түшүп атса, тырмактарыңыздардын үстүнүн баары мындай дөңгүл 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 болсо, анда сизге железо жетпейт. Эгер сиздер туура тамактансаңар, сууну нормада ичсеңиздер, бирок сиздер бат баттан запор менен оорусаңыздар, анда сизге железо жетпейт. Эгер бир үйүлгөн топурактарды көрсөңүздөр, аки таш жегиңиздер келсе, анда сизге железо жетпейт. Балдарыңыздар топуракты, кумду, ташты көрсө жегиси келип бара турган болсо, анда бул железо жетпегендигинен келип чыгат да. Эгер сулуулугуңузга сулуу кошкум келет, активный, энергичный болом десеңиздер, анда железо ичиңиздер. Коллеги, железо жетпегендигинен мен силерге бир эле мисал келтире кетейин. Эгер сиздер железо дефицитный анемия менен жүрө берсеңиздер, анда эмне оору пайда болот? Сиздердин давлениеңиздер низкий боло баштайт. Казалось бы, железо и давление. Кан басымдуулугун жайлаганын байкайсыздар дагы, сиздер эмне боло баштайт? Шалдырайсыңар, алыңыз кетет, раздражительный боло баштайсыңар жана бетиңиздердин баары эмне боло баштайт? Такка толо баштайт экен. Элем Витал Железо сиздин ушул давлениеңизди нормага келтиргенге дагы түздөн түз жардам берет. Эгер сиздер бул кнопочка күйүп, сиздер сигналын берип атса, сиз кое тур дей турган болсоңуз, анда экинчи ооруну сиздер табат экенсиздер. Низкий давление менен жүрө бергендиктен, сиздердин башыңыздагы кан тамырларыңыздар ичкерип баштайт экен. Ичкерген кан тамырлар нагрузканы биз зрениябызга берет экен дагы, биздин зрениябыздын кан тамырлары ичкере баштайт экен. И сиздер байкайсыздар, көпчүлүк адамдар деп айтат: мен алыстыкты көрбөй атам деген адамдарды көрөсүңөр, мен жакынды көрбөй атам деген адамдарды көрөсүңөр. И бул жерден бул сигналды билбегендиктен, ал адам эмне кылат? Зрениясын ичет, баш ооруп атса, башына ичет, балким, кофе ичет да. Но ушул проблема менен эмне кылышат? Көндүм адат болуп жашай баштайт да. Ушундай оорулардан алыс болом десеңиздер, анда гемоглобиниңизди көтөрүңүздөр. Ал үчүн туура тамактануу керек, чайдын ордуна суу ичүү керек, темирге бай, витаминдүү тамактарды көбүрөөк жешиңиздер керек. Эгер сиздердин рационуңуздарда андай тамактарыңыздар аз боло турган болсо, эгер тегерегиңизде, айлана чөйрөңүздө көпчүлүк адамдардын баары тең шалдырап или бети алдын ала карып атканын байкасаңыздар, анда железо жетпегенин сиздер айтсаңыздар болот. Ошондуктан Элем Витал Железо, Сайберам Wellnessтин бул продукциясы мага жакканы: бул продукт сиздерди запор кылбайт, бул продукт сиздердин тиштериңиздерди карайтпайт, бул продукт сиздерди изжога кылбайт. И бул продукт тамак менен эле бирден, экиден капсула ичип коесуңар. И менин клиенттерим азыркы күндө до анализ тапшырып, 2 жума, бир ай ичип продукцияны, после анализин көрсөтүп, сонун ыраазычылыктарын айткандарын мен сиздердин Инстаграм баракчамдан да көрсөңүздөр болот. Элем Витал Железоны мен сиздерге айтарым: бул организмге сиңиш үчүн мунун составында витамин С содержать эте турган кислый среда болуш керек экен. Кислый среданы мунун биздин продукциянын составында содержать аскорбиновая кислота бар, витамин С бар и мунун составында так аскорбат железа бар да, фолиевая кислота бар да. Бул болгондуктан, бул сиздердин организмиңизге толук сиңет жана тишиңерди бузбайт, организмиңерди запор кылбайт, чачыңарды, кожаңыздарды, тырмагыңыздарды, иммунитетиңиздерди көтөргөнгө сонун кызмат көрсөткөн продукт. Бул продукт да биздин элдин чөнтөгүнө төп келген продукт, өтө кымбат эмес, бирок эффективный. Бул продукцияны сиздер Кыргызстандын аркылуу менин. Ушул номериме кайрылып, өз баасында скидка менен алсаңыздар болот жана муну башка өлкөлөрдөн да алганга мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар. Кененирээк маалымат үчүн менин видеодо калтырган номериме же комментарийга номериңизди калтырып кетиңиз. Сиздер менен Асель Женалиева, Сейбирон Wellness компаниясынын бизнес партнерумун.